Имам Шафи рахматуллаху алейхи өзүнүн бир ырларында кыяматты, өлүмдү, акырет жашоону эстетип бир ыр жазган экен. Ал ыр мындайча: Тазавват минад дунья фа иннака ла тадри. Дүйнөдөн камсызданып ал, чындыгында сен билбейсиң. Иза жанна лайлун хал таайшу илал фажри. Түн киргенде бамнатка чейин жашайсыңбы? Факам мин арусин зайянуха ли завжиха. Канчалаган келиндери күйөөлөрү үчүн коздошкон. Вакад ухизат арвахухум лайлатал кадр. Бирок алардын жаны ошол түнү алынды. Вакам мин сигорин юржа тула умрихим. Канчалаган жаш бала узун өмүр сүрөт деп үмүт кылынган. Вакад удхилат ажсадухум зулматал кабри. Бирок алардын денеси кабырдын караңгылыгына киргизилди. Вакам мин салимин мата мин гойри иллатин. Канчалаган соо инсандар оорусуз жан беришти. Вакам мин сакимин ааша хина мин ад-дахри. Канчалаган оорукчан инсандар кылымдай өмүр сүрүштү. Вакам фата ямси ва ясбаху лахиян. Канчалаган жаштар капилетте таң менен түндү тосту. Вакад нусижат акфануху ва хува ла ядри. Анын кепени бычылды, ал бирок билбей жатты. Вакам мин сакинин анда субаха би касри. Канчалаган инсан хан сарайында жашап таң аттырды. Ва индал маса кад кана мин сакинил кабри. Ал эми кечке маал кабырдын жашоочуларуна кошулду. Факун мухлисан ва амалил хайра даиман. Андыктан ыкластуу болуп дайыма жакшылык кыл. Лааллака тухзу бил масубати вал ажри. Мүмкүн сен соопкай болорсуң. Ва давим ала тақвал илахи фа иннаха. Кудайдын алдында дайыма такыба бол. Анткени такыбалык аману минал ахвали фи мавқифил хашри. Кыяматтагы коркунучтан амандык болот.